Ассалому алейкум, урматтуу багбандар! Бүгүн 9-март. Ортоңку зонада дагы күндүн жылуулугу 5-10 градус жылуу, күн бүркөө. Бүгүн айта турган нерсе, көпчүлүк тиккен багбандардын каалагандай сорт чыкпай калышы мүмкүн. Сиз ойлогондон башка сорт чыгып калса, мынакей, азыр алдымда тартып турган дарак алма 2002-жылы тигилген болсо, 18 жаштагы алма. Сорту жакпай калып, былтыркы жылы бул алмалар уланган. Мынакей, крепсонго уланган. Мына, ар бир жоон бутактарына төрттөн уланган. Мынакей, мунан экөө көктөп, а булар көктөбөй калган. Мынакей, буга төртөө тең көктөгөн, ар бирине уланган. Мынакей, көрсөңүздөр болот, 2 жылдык уланган бутагынан быйыл алма бүчүрлөрдү өнүп турганын көрүүгө болот. Мынакей, жакындан көрсөтөйүн. Мына, 2019 уланган, 2020-жылы ооз тийгенге ылайык алма бүчүрлөрдү көрүүгө болот. Буюрса, насип кылса, бул алмалардан ооз тийүүгө болот. Ошондуктан айта турган нерсе, эгер сиздердин багыңыздарда дагы ушундай болуп, сиз ойлогондой сорт чыкпай калса, аны башка тигип кыйып таштоонун кереги жок. Бул алманын тамыры жетиштүү чоң, чоңое алат, мөмөгө турган. Мына ушундай, достор. Эгер сиздерде ушундай болуп калса, ордуна башка жаңы тигүүнүн кереги жок. Ишиңиздерге ийгилик, багыңыздарга береке берсин.